Урматтуу мекендештер, 1-декабрга 2022-жылга Кыргыз Көмүр тарабынан алынып келген көмүрдүн абалы жакшы. Азыркы учурда вагондун берки бети түшүрүү процесси болуп атат, аркы бетинен элге таралып жатат. Көмүр бар. Дэн Сяопин 306Б дареги боюнча Кыргыз Көмүр тарабынан алынып келген 4000 сомдук көмүр бар, абалы жакшы. Дареги Дэн Сяопина 306Б, отун базасы. Кыргыз Көмүр тарабынан 4000 сомдук көмүр 1-декабрга 2022-жылга келип түшкөн партия. Көмүрдүн абалы жакшы, орточо. Көмүр бар, көмүр бар, урматтуу мекендештер. 1-декабрга 2022-жылга келип Кыргыз Көмүр тарабынан алынып келинген көмүр Дэн Сяопина 306 топ базасына келип түшкөн көмүр элдер тарабынан келип алынып кетип атат. Кезек күткөн элдер деле жок. Көмүрдүн абалы жакшы. Таратуу процесси жүрүп жатат.